Салам баарыңыздарга, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге бир айлык англис тили курсу тууралуу айтмакчымын. Эгер сиздер кыска мөөнөттө, бир айдын ичинде англис тилинин базасын оңой жана бат үйрөнгүңүздөр келсе мени менен, анда бул курс сиз үчүн болмокчу. Сиз бул курсту 16-июль күнү бир эле күн акция менен болгону 799 сомго сатып алсаңыздар болот. Андыктан срочно жазылабыз. Мен телефон номерди экранда калтырам, ошол жака жазып, «Мен англис тили курсуна жазыламын, акция боюнча 799 сомдук курска» деп айтышыңыздар керек болот. Анан кийин көпчүлүгүндө ушундай суроолор болуп калат: мен азыркы учурда Баткендемин же болбосо Европадамын, Россиядамын, кантип өтсөк болот деп. Бул эң актуалдуу суроолордун бири. Биздин курстун эң чоң плюс жери бул биз через онлайн өтөбүз, только через онлайн өтөмүн жана бул курста сиздер үйдө отуруп эле англис тилдин базасын же болбосо англис тилин сиз оңой жана бат үйрөнсөңүз болот. Бул биринчи плюсу. Экинчи плюсу бул жаш боюнча сурашат. 10 жаштан өйдө ар бир адам окуса болот. Үчүнчү суроо, бул эң актуалдуу суроолордун бири, время боюнча, убакыт боюнча. Убакыт боюнча кандай болот? Мисалы үчүн, мен Россияда иштеймин, күндүз иштейм, түн иштеймин, андан сырткары Европадамын, ушул сыяктуу суроолор аябай көп болот. Убакыттан переживать этпесеңиздер болот. Любой момент сабактар ар дайым сакталып калат, любой момент көрүп, тапшырмаларды каалаган убактыңыздарда жөнөтүп койсоңуздар болот. Андан кийинки дагы бир актуалдуу суроолордун бири: сабакты ким өтөт? Эң актуалдуу суроолордун бири бул. Өзүңүз өтөсүзбү, эже, өзүңүз өтүңүз деп. Андан камсанабаңыздар, мен только өзүм өтөмүн англис тилин, эч кимге ишенбеймин. Андыктан мен менен бир айдын ичинде англис тилинин базасын оңой жана бат үйрөнсөңүздөр болот, только через онлайн, айтып өттүм. Ал эми дагы да болсо суроолоруңуздар бар болсо, ушул телефон номерге жазып байланышыңыздар. Андыктан бул шансты колдон чыгарбаңыздар. Бул курска срочно, срочно жазылабыз. Болгону бүгүн, 16-июль күнү, болгону сиздер бир айлык курсту 799 сомго сатып алсаңыздар болот. Көрүшкөнчө!